Урматтуу футбол көрөрмандары, беттештин алдында Биз улуттук курама командаларынын оюнун соңку учурда көп көрүп калганбыз бүгүн. Причем в рамках Кыргызской премьер-лиги у нас встречается Абдыш-Ата и Ала. Очень интересная встреча. Обе команды подходят к этому матчу с не сам Аманбек Маныбеков. 26-й Чингис Субанов. Кстати, Чингис Субанов был одним из тех, и, можно сказать, виновников первого пропущенного мяча, переломного в прошлом матче. 55-й Кадырбек Шаарбеков и 77 Ушул жерден сокку жолдонуш керек дегиче, коргоочулардын баардыгы өз ордуна барып калды дагы, Абдыш-Ата баштагыдай ыргакты жоготот. А бирок экинчи кабаттан чалган топ, Павел Матяш Кытай менен болгон оюнда ал жерде. Нужно переводить. Дальше Амир Джапаров направо. Атай Жумашев сокку Атай жолдоду. Жумашев. Жер менен чыгардуу түшүнүксүз, бирок Жумашевка мына ар бир оюнда узун чыгарып берип атат, топ жетип барды жана Атай Жумашевдин жер менен жолдогон соккусу дарбазанын жанынан. На фоне Ова. наших тренеров. Наши тренеры, все наши тренеры местные, они всегда эмоциональны. Удар издалека! Оң бут менен Кайрат Изаков, негизи анын Можно так сказать. Скучаю по звуку, кстати, вувузелы. Тем временем Алга. Шаарбеков на левом фланге. Так, финтит, ох, как ушел! Нарушение правил было, конечно. С руководством клуба. Дарбазага түз жолдонуш ыктымал. Антон Землянухин топту алыскы бурчка. Вынос мяча, удар! Жана гол! Аларима Олувасен командага эң керектүү делген голду алып келет жана 38-мүнөт башталган учурда Алга командасын 1-0 эсебинде алдыга алып чыгат. Азыр үч оюнчу бири бирине тоскоолдук После пропущенного мяча. За аут выводится мяч в штрафную, борьба на втором этаже, некому бить. Есть удар, но высоко, неудобно было бить. Бурудабыз жана мындан ары дагы менимче анын оюнун карайбыз. Жана Амир Жапаров тепкен топ бул жерде кимдин колуна тийди? Айтор канча дагы Баир Звучит свисток, Алгулов разбегается, бьет, гол! 1-1. Абдыш-Ата сравнивает счет на что и мы сейчас видим. Так, 2-2. длинный пас. Алирева Улувасан по правому флангу. Удар будет ли? Контролирует, удар есть. Ну как так? И Гол! Офсайд, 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 да. Жерге жакын ойноо менен жакшы чыгарып берүү эмне менен жыйынтыкталат? Экинчи кабаттан кайрадан Атай Жумашевка, Жумашев топту токтотпой туруп деп бирден дагы алмашуулар болот. Землянухиндин чыгарып берүүсү, Алери Олувасен, жыйынтыгында Беньямин Шимейко жана пенальти азыр. Звучит свисток, разбегается Землянухин. Все, 2-2. Интрига кайрадан жанданат, эсеп 2-2. Антон Землянухин канча дагы көптөн күткөн голун жаратты, пенальтиден болсун. Демек, биз кайрадан сиздер менен биргеликте алдыда бул оюндун интригасы, бул оюндун кызыгы, бул оюн. Итак, звучит свисток, Джумашев навешивает. Низкий навес, честно говоря. Султанбек оюнду улантат. Угловой, угловой. Ийгилик издеп көрсө болмок, көрөбүз. Калыстын ышкыры жаңырды жана кошумча элген убактардагы соңуна чыгат. Матч На мой взгляд, удался. Пришло подводить итоги. Впереди у нас интервью в прямом эфире. Ну а сегодня для вас в прямом эфире работал дуэт комментаторов. Я, Адлет Тимирланов, мой коллега Бахтияр Кадралиев и техническая группа.